Жигиттер, азыр бир нерсе көргөзөм мен силерге. Бир нерсе көргөзөм. Атакул ака. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, ака? Жинди болуп калайын дедим, э. Мощный ака. Эй, 2 миллион сомду бир агабыз мына жерге келгилечи, сураныч убактыңар бөлгүлөчү деп чакырып туруп, Таштап шарт кетип калды. Машинадан түшүп туруп, 2 миллион таштап, менин атым эч жерден чыкпасын, бул менин закатым деп таштап кетип калды, э. Нуке, кандай болду? Эң кызыгычы, мындай өзүбүз калгандай сүйүнүп атабыз да. Ооба да, конечно, собур болуп атпайбы? Мындай аябай сүйүнүп атабыз да, мындай башкача мындай шок. Сонун, айда. Жылас, айда, жылас кайда? Атакул ака. Жинди болуп калайын дедим, э. Бизге ушундай элге кайрымдуулук кылганды ар бир эр азаматка насип кылсын, э. Бирок ошол агабызга рахмат, эркек экен, Алла ыраазы 2 миллион, болсун. 2 миллион акчаны сом берди. таштап кетип калды. Бир мүнөт тур да жаныбызда. Жок, 1 мүнөт турган жок. Даже жеткен жок. Жигиттер, 30 секунд бардым, турду. Кудай турат, көрүп турат деди да, эки пачканы таштады, кетти. Буюрса, бир жерге чакырды. Болду, мына кеттик. Болду. Там бериш керек. Айда, Там бериш керек. Там бериш Буюрса, керек. мына. Жигиттер, ассаламу алейкум. Буюрса, дагы бир мына сүйүнүчтүү бир кошумча келди. Мубарак жамаатынан, Мубарак чайхана билесиздер, э? Мубарак чайхананын атынан бизге миллион сом кошумча келди. Хамзанын сбору жабылган. Силерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Ушинтип четте карап турбай, ушинтип келип кошумча кылдыңыздар. Ассалам алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Баягы биздин Ибрахим алейхисаламдын окуясындай тирүүлөө отто күйүп жатканда кумурска оозуна суу толтуруп алып туруп, ошол отту өчүргөнгө аракет кылган экен да. Анан: «Эй, кумурска, ушул оозу менен кантип отту өчүрөсүң, ушу кичинекей суу менен?» — дегенде, «Мен кийин акыретте Аллах Тааланын алдында мен жооп бергенге даяр болоюн, мен колуман келген нерсени кылганын көрсөтөйүн», — деп айткан экен да. Ошондой эле ушул оору азыр ушул сумма бизге бир чоң оттой сезилип атат. Бирок биз ар бирөөбүз ошол кумурскадан кем калбай, ушул кумурскадай жок дегенде оозубузга кичинеден болсо да суу толтуруп өчүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Себептен да акыретте Аллах Тааланын алдында биздин да жүзүбүз жарык болуп, колубуздан келген нерсебизди кылганыбызды көрсөтүшүбүз керек. Келгиле, биримдикте ушул улуу орозо айынын шарапаты менен, улуу орозонун айынын берекеси менен ушул орозо бүткүчө үч бала экен, үч баланын тең сборун жапканга аракет кылайлык. Рахмат чоң. Иншалла, Аллах Таала баарыбыздын ниетибизди кабыл кылсын. Рахмат силерге, чоң рахмат, э, буюрса. Рахмат. Видео.